Гифтет долбору өздөрүнүн өспүрүм курагына карабастан ким болууну жана жашоодо эмнеге жетүү керектигин чечип, максатын так аныктаган балдар тууралуу айтып берет. Алар оңой болбогон, көптөгөн тапшырмаларга, эмгек жана өзүн өнүктүрүүгө толгон жолду тандап алышкан. Дал ошонун өзү аларды азыркы таптан эле таанымалдыкка алып келип, ийгиликтүү жана атактуу кылып келүүдө. Живопись жер шарындагы искусствонун эң байыркы түрү. Ал адам цивилизациясынын чыгышында башат алган жана алгач алар жөнөкөй сүрөттөр болгон. Алар аркылуу адам курчап турган чөйрөнү түшүнүүнү каалаган. Акырындык менен сүрөттөлүштөр кыйла татаалдашып, кыйла тереңирээк маанини камтый баштаган. Ошентип жазуулар пайда болгон. Анан коом канчалык арымдуу өнүгө баштаган сайын, көркөм искусство ошончолук көп кырдуу жана так болуусун уланткан. Чыгармачылык ар бир адамга төрөлгөндө эле энчиленген. Балким ошондуктан балдар сүрөт тартканды жактырышса керек. Баланын ой чабыты чексиз. Анда жаралган кайсы чыгармачылык кыял болбосун, жеп-жеңил эле кагаз бетине түшүрө алат. Ошондуктан атактуу сүрөтчүлөрдүн картиналары биздин көңүлүбүздү бурдуруп келсе керек. Анткени биз андан жаратуучунун ички дүйнөсүнүн чагылдырылышын көрүп турабыз да. Бүгүнкү чыгарылыштын каарманы жаш сүрөтчү Александр Базакин. Анын сүрөттөрү түстүн, стилдин, ойду өзгөчө көрө алгандык жана анын холсто так чагылдырылышынын өзгөчө сезимдери менен айырмаланып турат. Өз өнөрү менен жаш сүрөтчү мекени Казакстанда гана эмес, дүйнөлүк деңгээлде да эң таланттуу сүрөтчүлөрдүн бири деген атакка ээ. Мына, ойлоп тапкан нерсесин тартуу жагат. Жок нерсени, ой чабыттарыңды, фантазияны тартуу жагат. Бардык балдарда эле Саша кичине бала кезинен сүрөт тарта баштаган. Аны боектор абдан кызыктырган. Ал чыдамкайлык жана тактык менен бир нече саат аралыгында кара ак түстөгү сүрөттөргө аларга жашоо жана маани берип, түс берүүдөн тажаган эмес. Тигил же бул сүрөттөлүшкө кайсыл түс ылайыктуу келерине ой толгогон. Кийинчерээк ал канаттууларды, жаныбарларды, жомок каармандарын, пейзаждарды тарта баштаган. Жада калса окуяларды ойлоп таап, аларды жеке комикстерине жайгаштырган. Сашанын апасы анын сүрөт тартууга кызыгуусуна көңүл буруп калып, уулун көркөм мектепке алып барууну чечкен. Лет, наверное, 5 я заметила у него, что у него есть способности, у него есть желание и так как у нас садик. 5 жашка чыгып калганда мен анын жөндөмдүүлүгүн, кызыгуусу бар экендигин байкагам. Анан биздин бала бакча көркөм мектептин жанында жайгашкандыктан биз ал мектепке бара баштадык. Бирок кийинчерээк шартка байланыштуу бир канча убакытка үзгүлтүккө учурууга туура келди. Бирок ал сүрөт тартуусун токтоткон жок. Саша үйдө отуруп тарта баштады. Албетте, ал кандайдыр бир ыкмаларын өздөштүргөн эмес. Ал кадимки боек, фломастер, түстүү карандаш менен тарткан. Гель калем саптарын абдан жактырчу. Баштапкы мектепте ал тартуусун уланта берди. Анан мен 2-3 классында окуп жатканда, балким сүрөт мектебиндеги окууну жандандырабыз деп сурадым. Анткени мен уулумдун жөндөмү бар экенин, каалоосу бар экенин көрүп турдум да. Анан ал кайтып келүүсү тууралуу бир добуштан чечим кабыл алынган. Желание, в принципе. Принято единогласно было, что он решил вернуться. Тажрыйбалуу окутуучулардын жетекчилиги алдында Саша сүрөт тартуунун ар кыл техникаларын өздөштүрө баштаган. Дизайнды, колористиканы жана жада калса компьютердик графиканы. Меруэрт Келбах Сашанын окутуучусу, сүрөтчүнүн эң башкы жана ажырагыс мүнөзү деп ой чабытты эсептейт. Ансыз эч кандай шедевр жарата албайсың. Каждый ребенок талантлив по-своему, вы знаете, да? Один хорошо рисует, а другой хорошо идеи преподает, преподносит свои идеи. По этим идеям мы ар бир бала өз алдынча таланттуу. Бирөө жакшы тартат, ал эми экинчиси өз демилгелерин жакшы тартуулайт. Ошол демилгелер боюнча биз иш алып барабыз. Сашанын өзгөчөлүгү эмнеде? Ал өздүк демилгелерин, дизайн негиздери, түс берүү боюнча сунуштайт. Түс менен жакшы иш алып барат. Ар кандай кызыктуу оймолорду жакшы түшүрөт. Бизде оймо менен иш алып баруу бар эле. Ал аны жакшы аткарган, тапшырманы дароо түшүнүп, дароо аткарган. Ойлонгонду дагы, тартканды дагы билет. Эң башкысы демилгени берүү, андан кийин аны тарта алуу. Умеет и думать, и рисовать, скажем так. Но это самое главное, преподнести идею, а потом ее реализовать. Оймолор менен иш алып баруу жаш сүрөтчүгө бардыгынан да көп жагат. Бул жерде Саша өз ой чабытын эч нерседен чектебейт.
Бизге оймонун 3 түрүн тартуу темасын беришти. Ал геометриялык оймо эле, жаныбар оймосу, аны мен жакшы көрөм, деңиз жылкысы, скат жана дельфин. Ал менимче жакында болгон эң кызыктуу иш болду. Анан өсүмдүк оймосу. И дельфин. Это, как бы, по-моему, самая интересная работа, которая была недавно. И растительный орнамент. Жыл сайын Саша билим алган көркөм мектептен тарбиялануучуларынын мыкты иштери ар кыл көргөзмөлөрдө сунушталат. Анын сүрөттөрү, мисалы, Гасеев атындагы музейдин экспозициясынын бири болгон. Ошондой эле жаш сүрөтчүгө ЮНЕСКО колдоосу алдында өткөрүлгөн балдар дүйнөнү тартышат эл аралык сынагына катышууга мүмкүнчүлүк берилген. Сынактын калыстар тобунун талдоосуна Казакстан, Украина, Орусия, Индия жана дүйнөнүн башка өлкөлөрүнөн миңдеген сүрөттөр сунушталган. Талапкерлердин эң көрүнүктүү иштери атайын топтомго жарыяланган. Ага Сашанын дагы сүрөттөрү кирген. Келечекте Александр өзүнүн көркөм жигерлерине пайдалуу тажрыйбалык колдонмо табууну ниеттенип келет. Живопись менен алектенүү анын кесип тандоосуна жардам берерине ишенет. Ал эми ал өзүн келечекте архитектор, дизайнер же болбосо авиаконструктор катары көрөт. Недавно я стала замечать, что у Александра появилось такое вот новое веяние, ему нравится. Жакындан тарта Александрдын жаңы багыты пайда болгонун байкай баштадым. Ага учактарды, учкан техника, тиги учактарды тартуу жагат экен. Жакында гана жаңы жылда ал авиасимуляторда учуу деген белек алды. Менин эсимде жок кайда учканы, бирок орточо алганда учуусу 1,5 сааттай болду. Ал чыныгы учак сыяктуу. Сен учкучтун кабинасында отурасың. Бардык баскычтарды өзүң кошуп баскылайсың. Жаныңда аны окуган адам отурат. Ал мурда учкуч болуп иштеген адам. Ал сага эмнени, кантип жасаш керектигин түшүндүрүп берип турат. Баламдын көздөрү күйдү, ага абдан жакты. Балким сүрөтчүлүктөн окшошпой калса, учкучтукта окшошушу мүмкүн. Возможно, получится в высшем пилотаже. Азыркы сүрөтчүгө компьютерсиз иштөө такыр болбой калган. Саша аны жакшы түшүнөт. Ошондуктан көркөм мектепте компьютер графикасын окууга олуттуу көз карашта мамиле кылат. Предмет у нас новый. Биздин сабак жаңы. Санарип живопись 9-дун айында киргизилген. Окуу жылынын башталышында Саша ошол мезгилден бери билим алып келет. Баланын көркөм жөндөмдүүлүгү жакшы. Жаңы нукка, жаңы предметке ал тез эле ыкташып көнүп кетти. Жана азыр бул багытта абдан ийгиликтүү иштеп жатат. Санарип сүрөт тартуу бул технология мерчемден караганда гана көркөм өнөр искусствосу тармагындагы жаңычылдык. Калган сүрөткө тартуу ыкмасы мурдакыдай эле. Кадимки материалдардагыдай эле калат. Анан да кадимки көркөм өнөр искусствосу талап кылгандай эле жөндөмдөрдү талап кылат. Александрдын окутуучулары жаш сүрөтчүдө өзүнүн өзгөчө стили акырындык менен калыптанып келе жатканын белгилейт. Ага жомоктогу каармандарды тартуу көбүрөөк жагат. Бирок ал жада калса натюрмортторду тартып жатканда да анын түс менен иш алып баруу ыкмасы чынында эле укмуштуу. Саша өзү болсо бардык башка чыгармачыл адам сыяктуу эле өзүн көп сындайт жана ар дайым жаңы укмуштуу көркөм чечимдерди издөө үстүндө иш алып барып келет. Мы изучаем различные техники, но больше всего мне нравится техника маска, потому что в каждом маске можно выбрать любой цвет. Ну, не любой, а более подходящий под тону. Например, вот здесь есть синий, фиолетовый, даже... Биз техниканын ар башка түрүн изилдейбиз. Бирок мага сыйпоо, сүйкөө ыкмасы баарынан жагат. Анткени ар бир боеодо каалаган, ылайык келген түстү тандап алса болот. Мисалга алсак, бул жерде көк, кызгылтым көк жана жада калса көгүш түс бар. Алардын баары биригип келип, сыя көк же кызгылт көк сыяктуу түстү берет. Алсак, бул жерде көк түс абдан көп, анан да жашылы бар. Бирок көк негиз алдына кетип калды. Көк түстү жаап койду жана көк түс төмөнкү фон болуп калды. Жашыл боек үчүн төмөнкү бети андан да көк, кочкулураак болуп калды. Сүрөтчү алдыга койгонду көрүүгө жана аны мээсинде элестетүүгө тийиш. Эгерде ал ой чабытты билген болсо, эгерде ал мисалы кандайдыр бир натюрмортту тартып жаткан болсо, көлөкө, жарым көлөкөнү сезүүсү керек. Өлчөмдү кагазда көрсөтүүсү зарыл. Мен мурда бир нерсени көлөмдүү кылып тартууга аракет жасап келген кезде, меники бир барак кагазда жаткан жалпак картина гана болуп калчу. Азыр болсо, көлөмдү берүүм, көлөкөнү, жарым көлөкө, жалтырактарды берүү жакшы болуп калды. Получается передавать объем, тень, полутень, блики. А Саша очень хороший друг, он очень веселый, заботливый и все время может прийти на помощь. Одним из его лучших... Саша абдан жакшы дос, абдан шайыр, боорукер жана ар дайым жардамга келе алат. Анын мыкты сапаттарынын бири бул тактык.
Ал суретке өзінін бардық шармашылығын өткіріп, іштен сапаттолығын көрсетіп, ал абдан тықан іште, жена ириген тілкелерменен іште алады. Ардайым анын жардамы керек болған ұшырда, ал бір нәрсені түшіндіріп беруісі, көрсетіп беруісі, ішті қандайша туыра атқарышы керектегі бойынша жардамы керек болғанда, дайыма жардам береді, анткені ал мықты дос. Мог изобразить, показать, как правильно нужно сделать работу, он всегда поможет, потому что он очень хороший. Саша, я общаюсь. Саша менен кадимки мектептеги экинчи класстан бери сүйлөшөм, жана бул жерде да аны менен окуганыма 4 жыл болду. Биз бир тайпадабыз. Саша абдан жакшы бала, эч качан эч кимди тарынтпайт. Ар дайым болгону менен бөлүшүп турат, ар дайым колдоп турат. Жаш живописчинин ыргагы кыйыл эле кубаттуу. Таңкы 8-ден аптасына 4 ирет көркөм мектепке барат. Түштөн кийин кадимки мектепте. Мындан тышкары Сашанын апасы кесүү боюнча педиатр жана анын ден соолугуна олуттуу көңүл бурат. Баланын өзүн мыкты сезүүсүнүн жана эс алуусунун маанилүү шартынан болуп, таза абада туруктоо сейилдөө деп санайт. Мой брат любит играть в футбол и водное поло. Менин агам футбол жана суу полосун ойногонду жакшы көрөт. Биз аны менен дайыма жарышып чуркайбыз. Ал дайыма утуп алат. Биз футбол ойноп жатканда мен дарбазада турам. Биз бирге ойногонду абдан жакшы көрөбүз. Ага купуя сырларды айтсаң болот. Ишенимдүү. Секрети. Он надежный. Азаматсың, кел, сен гол урасың. Анан апасы балдар милдеттүү түрдө спорт менен машыгышы керек деп эсептейт. Ошондуктан жумасына 3 жолу Саша суу полосу боюнча машыгууларга барат. Машыктыруучусу Рифкат Дамирович окуучусунун ийгиликтерине ыраазы жана спортто да аны олуттуу ийгилик күтүп турганына ишенет. Саша пришел 2 года назад. Маленьким мальчиком. Саша 2 жыл мурун кичинекей бала кезинде келген. Чаба курганды такыр билчү эмес. Андан кийин өзүн көрсөтө алды. Аны дароо командага алышты. Балдар менен дароо тил табышып алды. Сабак учурунда абдан тартиптүү, бирок мүнөзү жумшак, жамаатка тез эле кирип кетет. Бир нерсени да бат эле илип алат. Спорт үчүн келбети да абдан туура келет. Кроль түрүндө тез чаба курат, топту да жакшы тосуп алат. Таланы жакшы байкап турат. Келечекте аны мыкты оюнчу жана мыкты адам катары көрө алам. Ар тараптуу адам, ар тараптуу бала. Андан оюнчуну да көрө алам деп айтам. Ошондой эле ишкер, балким музыкант, сүрөтчүнү дагы көрө алам. Ал ар тараптан өнүккөн бала. Может быть, и музыканта, и художника. Он развит во всём. Сашанын башкы санаалашы анын апасы. Ал баласы үчүн башкы устат жана эң мыкты дос. На мой взгляд, любой родитель должен по-хорошему поддерживать ребенка в его начинаниях. Если ты увидел талант, ты должен поддерживать ребенка, помогать продвигаться, где-то, может быть, подталкивать, подпинывать, может быть, где-то как-то стимулировать ребенка нужно. Эгерде сен талантын көрүп калсаң, анда сен баланы колдоп чыгышың керек. Алдыга жылууга жардам беришиң керек. Бир жерден түрткүнчүктөп, балага стимул берип турушуң зарыл. Биздин мындан аркы мерчемдерибиз боюнча, менин оюмча ал өзүнө жагат жана келечекте бул анын иши. Адистиги болушу мүмкүн деп ойлойм. Сабактары абдан көп. Мен жогоруда айтып кеткендей, уулум 5 предмет боюнча билим алат. Анын ичинде компьютердик графика да бар. Ал ага абдан жагат жана менин көз карашымда компьютердик графика жакшы өнүгүп келе жатат. Суроо талапка да ээ. Архитектурадагы анын бардыгы компьютерлештирилген. Анан ал өзүнүн келечегин архитектура, компьютердик графика менен байланыштырышын каалайт элем. Ал келечекте ага керек болмок. Мен аны бактылуу көргүм келет. Ал алып барган ишинен бактылуу болуусун каалайм. Анан албетте анын иши ага моралдык гана эмес, материалдык жана руханий эргүү алып келсе телегей тегиз болмок. Я хотела бы его видеть счастливым, чтобы он был счастлив от того, чем он занимается. И, конечно, в идеале это было бы, если бы его работа приносила ему не только моральное, но и материальное, и духовное удовлетворение. Дагы бир аз убакыт өтөт жана Казакстанда имараттарды Александр Базакиндин долбоору боюнча кура башташат. Ал эми асманда балким анын чимелеринин негизинде учактар учушу да мүмкүн. А балким дүйнө жүзү аны таланттуу дизайнер же сүрөтчү катары тааныш ыктымал. Балада кумарланууга убакыт жана мүмкүнчүлүк болгон учурда ал өзүнүн демилгелери менен умтулууларына колдоону сезе баштаганда, жакындарынын түшүнүүсү менен сүйүүсүн туйганда анын алдында каалаган эшиктер ачылат. Анан кыялдануусу албетте чындыкка айланат.